башка партияларга караганда бир аз баягы тазаланды. Анан көпчүлүгү жаштардан түзүлдү. Баягы жаштар учурдун талабына ылайык иш алып барат, жаңыча көз карашта деген ойдо ошол Бир Бул партиясын тандадым. Көпчүлүк баягы алдангандай, буга чейин алданып келгенбиз, биз деле эл катары. Анан акчага андай мындай казгырылбайын. Баягы мени элдер кайрымдуулукта кандай билсе, баягы жетим баланын көз жашын сүртүп, ошолорго жардам көрсөтүп келген адам катары мындай өзүмдү мындай таза ойдон сактап калайын деген ойдо болдум. Кудай буйрса, көптөгөн ойлор бар. Өзүм журналист катары көбүнчө ошол кесиптештер, мындай айтканда кесиптештериме биз буга чейин кыйналып, көп эмеден артта калып келген болсок, ошолорго биринчиден шарт түзүп берүү, ошолордун баягы заманын талабына ылайык иштөөсүнө шарт түзүп берүү, ошолордун айлык акысын көтөрүүнүн үстүндө, анан көбүнчө эле ошол элдин аялуу катмарына жардам берүү менин негизги максатым. Жүрөгүмдүн жарымын ошол ата энесиз балдар ээлейт. Анан ошолордун жаркын келечекке умтулуусуна, ошолордун замандан артта калбоосуна шарт түзүп, жаштарыбызга жакшы бир жаркын келечек тартуулоо менин максатым. Ошого дал келген мыйзамдардын үстүндө иштеп, керек жерде менин оюма, элдин оюна каршы чыккан, мисалы үчүн коллегаларым болсо, ошол депутаттардын арасынан мисалы үчүн ошолорго мен дагы каршы чыгып, ушундай мындай жаңыча көз карашта иштейин деген оюм бар да.